Ушул турмушка чыгып аткан биздин карындаштарыбызга, үйлөнөйүн деген уулдарыбызга, Аллахым, бул дүйнөсүндө, акыретинде маңдайы жарык, көкүрөгү ачык, ыйманы толо, көпчүлүктөн үмүттөндүргөн жакшы бир күйөөлөрдү насип кылгын биздин карындаш эжекелерибизге. Ал эми ини агаларыбызга жакшы бир бейишке жетелешип кире турган, сатпай турган, үмүтүн актай турган жакшы жубайлар насип кылсын. Эжеке, буюрса, эне бакыты атанып, Кудайым буюрса, бактылуу эне болуп, жакшы бир түшүнүктүү күйөөгө чыгып, эки кылып, себебин карманып, бала чакалуу болуп, кийинки жылы аман эсен биз Египеттен келип калсак, бизди бешик тоюна чакырып калгандай болуңуз. Бирахматика я архамар рахимин. Рахмат. Рахмат, ыйлабаңыз, эжеке, ыйлабаңыз. Эми эркек адамдан көз жаш чыкпайт, бирок биригем дүнүйө да, бул дагы сыноо дүнүйө. Кыргызымдын кыздары ыйлабасын, иншалла. Эми бул эки жүздүүлүк эмес, туугандар, бирок кыргызымдын кыздары ыйлабасын, иншалла. Эми бир аз сабыр кылып туралычы, буюрса, мына сыноо келип атат, бул сыноодон дагы өтөбүз. Кудайым буюрса, баардыгы жакшы болот, буюрса, баардыгы жакшы болот. Эртең сиз да турмушка чыгасыз, эртең сиз дагы балалуу болосуз. Ошо балаңыз, иншалла, жаныңызга эрмек болот. Ошо балаңызды мектепке окутасыз, илимге, билимге окутасыз. Чубак устаздын жолун жолдоп, буюрса, жакшы уулдардан болот, иншалла. Ыйлабаңыздар, ыйлабаңыздар, баары жакшы болот. Кудайдан жазбайлы, Кудайдын дининен качпайлы, туугандар. Анча мынча эксперт болумуштардын сөзүнө алданып калбайлы, баардыгы жакшы болот, Кудайым буюрса.